Президент Сооронбай Жээнбеков 12-13 август күндөрү Баткен, Жалабат жана Ош облустарын кыдырат. Жээнбеков иш сапар алкагында медициналык, социалдык, айыл чарба, өнөр жай жана билим берүү объектилеринин ишмердиги менен таанышат. Ошондой эле коронавирус инфекциясы пандемиясы шартында ирригацияны жакшыртуу, ички жолдорду реконструкциялоо долбоорлорунун ишке ашырылышынын жүрүшү менен таанышат. Кыргызстанга медициналык жабдуулардын ири партиясы жеткирилет. Премьер-министр Кубатбек Боронов жарыялагандай, тизмеде тез жардам кызматынын унаалары, жасалма дем алдыруучу аппараттар, компьютердик томография аппараттары жана рентген аппараттары бар. Жүк өлкөгө августта жана сентябрда алынып келинет. Медициналык жабдуулардын бир бөлүгү эл аралык долбоорлордун алкагында жеткирилсе, калганы башка мамлекеттерден гуманитардык жардам катары келет. Ош шаарында 100 орунга ылайыкташкан жугуштуу илдеттер ооруканасынын курулушу план боюнча жүрүүдө. Бул тууралуу республикалык штаб билдирет. Маалыматка ылайык, учурда аткарылган иштер боюнча эски имараттын бузулушу 100%, реанимация бөлүмүнүн пайдубалдарынын бетон иштери 40%, биринчи бөлүмчөнүн 20% жана экинчи бөлүмчөнүн 20% иштери аткарылган. Объектте 70 адам жана 7 атайын техника ишке тартылган. Белгилей кетсек, жалпы аянты 267,7 чарчы метрди түзгөн оорукана тез курулуучу конструкциялардан курулат. Долбоор боюнча лабораториялык медициналык жай, реанимация бөлүмү жана чоң кишилер үчүн жугуштуу оорулардын дартын аныктоочу, ошондой эле дарылоочу 2 бөлүм болот. Бүгүн Екатеринбургдан Бишкекке 126 жаранын ичинде кичинекей балдар кайтарылды, бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинен билдиришти. Бул каттам менен Екатеринбург, Челябинск, Тюмень, Надым, Курган жана Пермдеги кыргызстандык жарандар алынып келинген. Жүргүнчүлөрдүн тизмеси Урал федералдык округунун аймактары жана шаарларындагы жарандардан кыргыз диаспора уюмдарынан түшкөн кайрылуулардын негизинде түзүлгөн. Ошондой эле тизмени түзүүдө кайрылган жарандар Урал аба жолдору компаниясынын мурдагы каттамдарына билет сатып алып, бирок эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу каттам болбой калгандыгы эске алынган. Кы жылда анын 1 гектарын бак кылып, анын 80% өнгөн. Алма бактын арасына минтип дарбыздарды өстүрүшкөн. 5 гектар жеринде болсо арпа себишип, андан түшүм жыйнап алууга үлгүрүштү. Негизи бул жер былтыр алынган. Анан 49 жылдык сортум өнөтүн алдык. Буюрса кайракы жер. Бирок кайракы кылбай суу алып келип, буюрса жакшы четинен жашылдандырып келип атабыз. Жыл сайын былтыр эми жаңы баштадык. Быйыл буюрса алмаларды пробага тыйып көрдүк, кандай болот, жерибиз кандай кабыл алат деп. Анан жакшы буюрса, эми эмгегибиз буюрса жанса, мындан да жакшы иштерди кылабыз деген үмүттөбүз. Быйыл күчүбүз жеткени 10 гектар жер болду, ошол жерде тосуп, былтыр күзүндө тоскомбуз. Анан быйыл жарымысы 5 гектар жерине арпа айдадык, кайракы кылып, бирок арпабыз дагы жакшы буюрса, кийинки жылдар мындан да көбөйтөбүз деген үмүттө турабыз. 1 гектардай жерин алма тиктик. Мында да 3 километрге жакын жерден суу тартылып, тамчылатып сугаруу менен алмалар суу ичет. 50 гектар жер жылына өздөштүрүлүп отуруп, толугу менен бак аянтына айланат. Мынча ири аянтка тоо борунан түшкөн суу жетишпей калат. Андыктан келечекте мына ушул жерден суу казып чыгарууну пландаштырышууда. Сууну тоодон тартып келдик, 2 километрден алыс болгон жерден тартып келдик. Эми азыркы абалыбызды айта турган болсок, бунун баардыгына өзүбүздүн чөнтөгүбүздө каражаттар менен, өзүбүздүн күчүбүз менен кылып атабыз. Туугандарыбыз баарыбыз биригип ушул жерди кылып атабыз. Анан эмки кийинки жылдардан буюрса бул жерлерден балким жерден сууну чыгарабыз деген үмүттө турабыз. Ошол нерсеге чыгарганга балким башка жактарга да кайрылып көрөбүз. Негизи бул жер жашылдандыруу деп алгандан кийин буюрса жашылдандыруу кылабыз. Көпчүлүк бөлүгүн бак кылабыз. Почти что баардыгын эле бак кылабыз десек туура болот. Кайракы жерди жашыл шиберге айланткан эки дыйкан ижарага алган жердин баарын курчап коюшкан. Келечекте мында мыкты түшүм берген алма бак аянты менен павлония өстүрүлгөн бак болоору шексиз. Рахат Бешелиева, Кайнар Ормонов, Талант Мамбеткулов, Манас району.